Азыркы учурда техниканын өнүгүшү менен башка бирөөнүн сүйлөшүүлөрүн угуп, каттарын окуу кыйынга деле турбай калды. Сиздин телефонуңузду башка адам угуп жаткандыгын бул белгилерден билип алсаңыз болот. Мобилдик интернет, Bluetooth, Wi-Fi аркылуу, атайын программалардын жардамы менен же телефон компьютерге кошулганда. Смартфонуңузда бул белгилер барбы? Биринчи: смартфон башка техникалардын, телевизор, компьютер жана башкалардын жанына келгенде башкача добуштарды чыгарат. Экинчи: смартфон маал маалы менен өзүнөн өзү өчүп жанат. Үчүнчү: смартфон колдонулбай турган убакта да ысып чыгат. Төртүнчү: эгер телефонду жаңы сатып алган болсоңуз, анын аккумулятору баттан түгөнүп баштайт. Бешинчи: сүйлөшүп жаткан учурда башка добуштар, жаңырыктар угулат. Эгер бул белгилерди өзүңүздүн телефонуңуздан байкасаңыз, атайын адистерге текшертип коюңуз. Бул белгилер жок болсо, анда ойлонууга кажет жок.